Мен мамлекет башлыгына келгенимде тышкы саясатта чиелешип калган маселелерди, коңшулар менен акыркы жылдары курчуп кеткен мамилелерди мурас калдым. Тышкы саясатта түйүн болуп калган маселелерди чечүүгө көп убактымды жана энергиямды короттум. Алыскы туугандан жаңкы жакынкы коңшу артык дегенекчи, коңшуларыбыз менен мамилени түздөп, алардын бизге болгон ишенимин бекемдөө аракетине мени президент алгачкы бир жылдык убактым кетти. Кайсы өлкөгө барбайын, чечилбей келаткан майда жана ири маселе күбөнү саноо турду. Мамлекеттин улуттук кызыксыгына доо кетирбей, ошол учурда алыскы жана жакынкы нөктөштөрдүн ишенимине таттыктуу болуу максатында таза ниет менен кадам жасап, мамиле түзүүгө болгон аракетимди жумшадым. Кудайга шүгүр, улуттук кызыксыздыктарга таянган жаңы прагматикалык тышкы саясатыбыз бир нукка салынды. Союздаштар жана стратегиялык өнөктөштөр менен алакабыз бекемделип, Батыш Европа жана Араб өлкөлөрү менен болгон мамилелер жаңы деңгээлге чыкты. Азырынча чек ара маселеси өзгөчө тажрыйба багытында татаал бойдон калууда. Казак бордосторубуз менен Евразиясте чогуу болсок да айрым көйгөйлөр чыгып жатат. Бул элдин нааразылыгын жаратып келаткан маселелер. Түшүнүп турам, элибиз ыкчам чечүүнү талап кылат. Бирок бул маселелер бир тарапта эмес, коңшулардын катышуусу менен чечилет. Албетте, бул маселелерди чечип, жагдайды ордуна коюу канчалык олуттуу жана татаал экенин сиздер жакшы билесиздер. Ошол учурда бул иш куруу кыйкырыкта эмес, кылдаттыкты талап кыларын эсибизден чыгарбайлы. Сүйлөшүүлөр дайыма болуп келет. Тилекке каршы дайым эле биз ойлогондой, талап кылгандай шыдыр чечилип кетпейт. Өкмөт аралык комиссия, топтор иштеп жатат. Мамлекет баштары менен жолуккан жерден кайсы аянтча болбосун козголот. Президент катары мен бул маселелерди дайыма көкүрөгүмө түйүп келем. Бул иштин өтөшүнө чыгабыз деп мен ишенем.